Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Республикалык штабтын пресс-борборунда брифингди баштап жатабыз. COVID-19 каршы эмдөө, вакцинациялардын сапаты жана коопсуздугу. Бул жөнүндө Кыргыз-Россия Славян университетинин базистик жана клиникалык фармакология кафедрасынын башчысы профессор Зуридинова Аида Шыралиевна айтып бермекчи. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели и телезрители. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вакцинация от COVID-19. Качество и безопасность вакцин. Об этом нам расскажет заведующая кафедрой базисной и клинической фармакологии КРСУ профессор Зуридинова Аида Шыралиевна. Пожалуйста, вам слово. Здравствуйте, уважаемые зрители, радиослушатели. Хотелось бы сегодня рассказать вам вопрос о качестве и безопасности вакцин против COVID. На сегодняшний день одним из наиболее, будем так говорить, перспективных методов борьбы с ковидом является вакцинация. В разработке на сегодняшний день находится около 280 вакцин-кандидатов против ковид, при этом 96 из них проходят сейчас исследования на людях, и 184 находятся на стадии доклинических исследований. Разработка вакцин, которая раньше занимала достаточно продолжительное время, то в условиях пандемии, соответственно, мы заметили стремительный рост темпов разработки вакцин. И в настоящее время несколько вакцин, которые зарегистрированы и разрешены к применению. Однако скорость появления самих вакцин рождает очень много закономерных вопросов, которые касаются, насколько эти качества и безопасность этих вакцин хорошо изучена, и не только среди населения, но и также среди медицинских работников. Хотелось бы остановиться, как проводится или как оценивается эффективность и безопасность вакцин. Вакцины, как и лекарственные средства, при его изучении есть определенные фазы, которые должны обязательно соблюдаться. Это следующие фазы. Доклиническая фаза, когда, будем так говорить, непосредственно само вещество, будь то вакцина либо лекарство, изучается на культуре клеток, либо на животных моделях. После этого начинается первая фаза. Первая фаза, она изучает безопасность и иммуногенность вакцин с участием участников более 10. Далее, после того, как результаты были получены, начинается вторая фаза. Вторая фаза также изучает безопасность вакцин, его иммуногенность с участием более 100 участников. После этого дается разрешение, если результаты были положительные, дается разрешение на проведение третьей фазы. Третья фаза изучает эффективность, безопасность и иммуногенность вакцин с участием уже более 1000 участников. По результатам третьей фазы, если результаты показывают, что вакцина была эффективна и безопасна, то данный продукт, вакцина или лекарство регистрируется в странах. Регистрация проходит, соответственно, национальным регулирующим документам. В каждой стране есть свои регуляторы. Например, если взять в Соединенных Штатах Америки, то регулятором является FDA, это агентство по контролю качества пищевых продуктов и лекарственных средств. В Европе это является Европейское медицинское агентство. У нас в Кыргызстане за это отвечает Департамент лекарственных средств и медицинских изделий Кыргызской Республики. После того, как препарат зарегистрирован, то есть дается его разрешение использования в общей популяции, то есть среди населения. Но здесь хотелось бы отметить, что на этом исследования не завершились, то есть в дальнейшем наблюдаются, какие же побочные эффекты могут быть, когда применяется среди населения. И эта фаза называется постмаркетинговые исследования. И в данном случае эти исследования направлены на то, чтобы выявить, какие побочные эффекты могут быть при, будем так говорить, широком применении как вакцин, так и, например, лекарственных средств. В результате данных сообщений собирается база данных для того, чтобы обновить инструкции препаратов, внести какие-то корректировки.
Эта работа также регулируется надзорными органами. У нас в Кыргызстане за это отвечает Департамент лекарственных средств и медицинских изделий Кыргызской республики и Республиканский центр иммунопрофилактики. Здесь хотелось бы отметить, что в 2007 году еще приказом Министерства здравоохранения был утвержден приказ 110, где в этом протоколе говорится, какие побочные реакции могут быть на вакцины и что в данном случае делать. Согласно этого клинического протокола, все побочные реакции на вакцины делятся на две большие группы. Первая группа – это непосредственно реакции, которые связаны с самой вакциной, либо, соответственно, с качеством этих вакцин. Вторая группа реакций изучает распространенность, да, и частоту этих побочных реакций. Это очень частые реакции, редкие, либо, соответственно, реакции, которые были связаны неблагоприятными исходами. Такой контроль необходимо для того, чтобы дополнить, как я уже сказала, и обновить информацию. Это очень важный момент. Это называется эпидемиологический надзор, а также фармакологический надзор. Откуда эта информация собирается? Информаторами в данном случае таких сообщений может быть само население, те, которые получили вакцины, а также медицинские работники. Как эксперт я бы рекомендовала для этого использовать электронную платформу, называется MedSafety. Ее можно загрузить как мобильное приложение и самостоятельно заполнить, если вы встречались с какими-либо побочными реакциями, которые были связаны либо с вакцинами, либо с лекарственными препаратами. Теперь коснемся непосредственно вопросов по качеству и безопасности вакцин против COVID, которые доступны у нас в стране. У нас в стране на сегодняшний день есть 3 вакцины. Это вакцина российского производителя, это Гамковид либо Спутник, это китайская вакцина Sinopharm и, соответственно, британская вакцина, британско-шведская, да, от Оксфордского университета, это AstraZeneca. Хотелось бы отметить, что AstraZeneca и Sinopharm были рекомендованы Всемирной организацией здравоохранения и дано одобрение на использование в соответствии с теми графиками, которые предписаны по этим вакцинам. И здесь хотелось бы показать пример, насколько открытость и доступность информации о побочных реакциях может дополнить информацию о вакцинах. Например, по вакцине AstraZeneca, многие из вас, наверное, читали, было очень много публикаций о том, что данная вакцина вызывает тромбозы. И эта информация, вся информация о побочных реакциях, она собирается, она анализируется. В результате этого анализа на сегодняшний день в мире различные ассоциации уже разработали руководство по борьбе с тромбозами после вакцины. И эти руководства дают понятие, как можно диагностировать наличие тромбоза после вакцинации, как лечить и как предупредить развитие таких тромбозов. То есть это наглядный пример, что открытость и доступность информации помогает получить более новые документы, ну и, соответственно, обновить инструкции. Китайская вакцина от Sinopharm, она также разрешена Всемирной организацией здравоохранения, и эффективность ее составляет 76%, у AstraZeneca это получается 74% его эффективность. Что касается российской вакцины «Спутник Ви», данная вакцина, если вот китайская вакцина и AstraZeneca прошли все 3 фазы клинических испытаний и после этого были зарегистрированы и разрешены к применению, то очень много споров было по российской вакцине, вы, наверное, все читаете. Российская вакцина, она прошла 2 фазы испытаний и уже прошла ускоренную регистрацию в Российской Федерации и тем самым создала очень много дискуссий, да, и противоречий. И 3-я фаза началась параллельно в России с процессом, будем так говорить, плановой иммунизации населения. И информация по безопасности, какие же побочные реакции есть на эту вакцину, таких официальных публикаций нету, то есть информация закрыта. Поэтому здесь пример, насколько закрытость информации, она рождает вот такие дискуссии и очень много споров.
И в данном случае хотелось бы отметить, что, конечно, производители спутника подали документы в Европейское агентство для регистрации, чтобы разрешили его в странах Евросоюза. Да? В данном случае пока разрешения они не получили, но и со стороны ВОЗа еще пока экспертизу данная вакцина не прошла. Эми бул маалыматты кыргыз тилинде айтып берсем, бүгүнкү күнгө чейин эмдөө ковидке каршы күрөшүүнүн эң келечектүү ыкмаларынын бири деп эсептелет. Азыркы маалда ковидке каршы 280 талапкер вакцина бар. Анын арасынан 96сы адамдардын арасында 184-ü клиникалык чейинки сыноолордон өтүп жатат. Азыркы маалда бир нече вакцина каттоодон өткөн, ошондой эле көптөгөн өлкөлөрдө колдонуп келе жатат. Бирок жаңы вакциналардын пайда болуу ылдамдыгы жалпы калктын жана медициналык коомчулуктун ичинде көп талкууларды жана тынчсыздануусун туудуруп жатат. Көп эле суроолор вакциналардын сапатын, эффективдүүлүгүн, коопсуздугун, клиникалык изилдөөдөн кылдаттык менен изилденип калганбы деген суроолорго байланыштуу. Эми вакциналардын коопсуздугу жана эффективдүүлүгү кандайча бааланат деген суроого жооп берсем, ар бир дары болобу, вакцина болобу изилдөөнүн кандайдыр бир өзүнүн этаптары, баскычтары бар. Эң биринчи баскычы бул клиникага чейинки изилдөөлөр. Бул изилдөөлөр жаныбарларда же клетканын модельдеринде изилденет. Андан кийин биринчи фаза башталат. Бул биринчи фазада вакциналардын коопсуздугу жана иммуногендүүлүгү саналат. Бул изилдөөгө 10дон ашык катышуучу кирет. Андан кийин экинчи фаза жүргүзүлөт. Экинчи фаза деле ошол вакциналардын коопсуздугун, иммуногендүүлүгүн сынайт. Бул изилдөөгө 100дөн ашуун катышуучу киргизилет. Андан кийин үчүнчү фаза башталат. Үчүнчү фаза бул вакциналардын эффективдүүлүгүн, коопсуздугун, ошондой иммуногендүүлүгүн изилдейт. Бул изилдөөгө 1000ден ашуун катышуучу киргизилет. Үчүнчү фазанын натыйжасында эффективдүүлүгү, коопсуздугу далилденген болсо, бул вакциналар каттоодон өтүшү керек. Каттоону өтүш үчүн ар бир өлкөнүн өзүнүн көзөмөлдөөчү органдары бар. Мисалы айтып кетсек, Америка Кошмо Штатында бул тамак аш жана дары дармек менен камсыз кылуу башкармалыгы, Европада болсо бул Европалык медициналык агентствосы, бизде Кыргызстанда бул каттоону дары дармек департаменти өткөрөт. Вакцина каттоодон өткөндөн кийин бул вакцина элдин арасында колдонууга уруксат берилет. Бирок уруксат берилсе дагы вакцинанын коопсуздугу андан деле дайым изилденип турат. Анткени бул процесс мындай тынымсыз болуш керек да. Ошон үчүн вакциналардын бул изилдөөсү 4-чү фаза дейбиз, постмаркетингалык изилдөөлөр. Бул изилдөөлөрдүн негизи ошол вакциналардын терс жактарын изилдеп, ошол изилдөөнүн негизинде вакциналардын инструкцияларына кандайдыр бир жаңы информацияларды, маалыматтарын жаңыртуу, ошондой эле кандайдыр бир алдын алуу маалыматтарды берүү үчүн кылынат. Бул көзөмөлдү биздин өлкөдө ошондой эле дары дармек департаменти жана республикалык иммунопрофилактикалык борбору жүргүзүлөт. Айтып кетсем, 17-жылы саламаттык сактоо министрлиги аркылуу 110-чу буйрук менен клиникалык протокол бекитилген. Бул клиникалык протокол ушул вакциналардын терс жактары кандай көзөмөлдөш керек деген документ. Ушул клиникалык протоколдун ылайык бүт вакциналардын
терс таасири эки топко бөлүнгөн. Биринчи тобу вакцинага байланыштуу, анын сапаты менен болушу мүмкүн. Экинчи тобу бул вакцинанын ушул вакцинага болгон реакциянын оордугу жана жыштыгы аныкталат. Кеңири жайылган терс таасирби же анча мынча же вакцинанын кандайдыр бир сейрек же олуттуу реакциялары болгонбу деген. Бул маалыматтар каяктан чогулат? Бул маалыматты көбүнчө маалымат мындай билдирүү баракчалары бар, же башкача айтканда ушул вакцинадан өткөн же медициналык кызматкерлер толтурушу керек. Эксперт катары мен бир электрондук платформаны сунуштайт элем. Бул медсафети деген электрондук платформа. Бул платформаны мобилдик телефондорго жүктөп алса болот, дагы колдонсо болот. Маалымат көбүрөөк чогулса, ушул вакциналардын ыкмаларында жаңы маалымат пайда болуп, коопсуздугу жагынан жакшы кандайдыр бир жолдор болот да. Эми азыр биздин өлкөдө ковидке каршы вакциналардын сапаты жана коопсуздугу жөнүндө маселе талкуусак, азыркы маалда Кыргызстанда 3 вакцина бар. Бул AstraZeneca, Британия менен Швециянын вакцинасы, ошондой эле Кытайдын вакцинасы Sinopharm, анан Россия Федерациясынын вакцинасы Sputnik V. Эми AstraZeneca менен Кытайдын Sinopharm вакцинасын айтып кетсем, бул вакциналар бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму аркылуу уруксат берилген бул вакциналарды колдонууга. Көп өлкөлөр колдонулат. Ошондой эле бул вакциналар боюнча көп жаңы маалыматтар бар, мисалы терс жактарынан. Ошондой эле баарыңар эле угуп окугандырсыңар, маалымат, информациялар түшкөн. AstraZeneca вакцинасын колдонгондон кийин тромбоз деген өнөкөт пайда болот экен. Ошол маалыматтар чогулуп, ошол анализдөө, сыноодон өткөндөн кийин натыйжалар пайда болду. Ошол натыйжалардын бири көп өлкөлөр клиникалык ыктамаларды, протоколдорду жазып чыгышты. Бул тромбозду кандай аныктаса болот, дарыласа болот. Ошондой эле кандайдыр бир алдын алуу боюнча кандайдыр бир мисалдарды же көрсөтмөлөрдү иштеп чыгышкан. Ошон үчүн ушундай ачык, калыс маалымат алуу үчүн бул эң жакшы. Анткени жаңы маалымат болсо, ушул вакциналардын коопсуздугу да жакшы жакка жылат. Sinopharmдагы мисалы бүткүл уюлдук саламаттык сактоо уюму аркылуу сунушталган. Ал 76 эффективдүүлүгү 76% түзөт. Россиялык вакцина Sputnik V-ни айтып кетсек, бул вакцина мисалы Кытайдын жана AstraZeneca вакциналарына караганда алар 3 фаза изилдөөнү, сыноодон өтсө, Sputnik V 2 фаза сыноодон өтүп эле каттоодон өтүп калган. 3-чү фазасы болсо, ошол Россия Федерациясында эмдөө компаниясы менен байланышып калганда, ошон үчүн Россияда элдин арасында ошондой эле биздин медициналык коомчулуктун арасында чоң мындай талаш тартыштар, карама каршылыктар болуп жатат да. Анткени бул вакцинанын терс жактары мындай көп маалымат жок, маалымат жетишсиздик. Ошон үчүн ушул маалыматтын жетишсиздиги, ачык айкын жазылбашы биздин медицина кызматкерлеринин жана коомчулугубуздун арасында көп ошондой терс жактарын алып келиши мүмкүн. Рахмат Аида Шыралиевна. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Туз эфирде Ала Тоо 24 КТРК 5-канал ЛФМ, ошондой эле 1-радио жана ЛФМ радиосунун, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook баракчасынан көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар. Уважаемые телезрители, прямой эфир вы можете посмотреть на телеканале 5 канал, Ала Тоо 24, КТРК, Пирамида, ЛТР, и прослушать через радио, 1-радио ЛФМ на странице и Facebook ЛТР, и на YouTube канале ЛТР. Всего доброго, до свидания.